Мындай, буюрса, мына жердин асфальтына 50 лет, 50 леттин асфальтына основание даяр болуп атат. Чагалдар төгүлүп, жерлерин тегизе башташты, немелер келишти ДЭОдан. Алла Нурбек да кабар алып келгени келди. 50 леттин асфальтына деп рахмат Айсина эжеге топтолгон суммадан артып калган акчасын шакада 300 000 бөлүп беребиз дешти эле, ошону азыр Нурбек алып келип бериптир. Ассалому алейкум, жамаат! Баягы көпчүлүк менен ушул жака өзүбүздүн балдар келет, өзүбүз келебиз. Асфальты баары өтпөй калган үчүн ушул жака дагы болсо дагы 300 000 бөлүп бердик элек. Терең ар бир жылга чыккан жылга Аллах ыраазы болсун, эч бир инсан оорубасын, мындай оору бирөөнүн башына келбесин. Аман болуңуздар, ушундай биримдигибиз чектелбесин, ар дайым эле ушинтип ынтымакта, биргеликте иш алып барып жүрө берели. Акелер, үкөлөр, достор, сиздерден Аллах ыраазы болсун, ушундай баардык жакшы иштерге мынакей себепчи боло берели. 300 000 мынакей. Амин, Алла ыраазы болсун. Буюрса, бул жерде Аманжын асфальт бүтүрүп, ушундай ниет кылып аттык эле. Бияка Талайке да келип атат. Ушундай ниет кылып атканбыз, кийин өзүбүздүн эле балдар өзүбүз эле ошо асфальтта ролик, самокат тепкенде. Ассаламу алейкум, келиң, аке. Ишке ийгилик. Аксакалыбыз келди. Башталыптыр да. Башталды. Жакшы. Башталды. Кудай буюрса, бүгүн 50 лет. Нурбек да келди да, вовремя немени алып келгени келиптир, каражат. Баштады, рабочийлер келди да. Пакет толо ичи, Талайке. Толо акча. Азыр мынаяктар төгүш намазы баштады, буюрса. Бүгүндөрдөн, эртеңдерден основание даярдап бүтүп коюшат. Наркы күндөрдөн, может, уже асфальттын төшөп салабыз деп атат го. Бала чака ролик менен баягында Кудай. Осмонбекова кетип атканда Улан ушул жерде жакшы бир эме көтөрдү эле. Эми агы бизде ушундай ролик тебе турган жерлер жок, эми ушул жерлер сонун болуп калат да, мындай айтканда. Буюрса. Капкара болуп, ролик тейип, балдар ушундай сүйүнүп, бир жөтү баягы баланын сүйүнгөнүн ата эненин сүйүнгөнү дейт. Канчалык ушундай ынтымаксыз иш чаралар биргеликте жүрсөк, көп нерселер али алдыда ийгиликте. Буюрса. Кудай кааласа. Ынтымактын негизинде да. Буюрса, иншалла. Азыр көп асфальттар неме болуп калып атат да. Эми дагы Жолго жасаганда балдар жолго чыгып эле бекер ошол жерден коркунуч алып келип атат да. Эми азыр мындай көпчүлүгүнө закрытый. Берде баягындай кандай болот, мындай болот билинбейт да. Эртең, Кудай буюрса, монун эмелери, основательдер бүтүп калгандан кийин асфальт базып калган вообще сонун болуп калат. Буюрса, ошонун ичинде. Капкара болуп, сонун болуп, ролик тейип, ушул жерде коляска менен эс алып Буюрса. Бүт баары келет колундан сенин, демек алдыда күтөт жеңиш, тилегиң Ой, көп келет эле. Артынан жетиш. Азыр о наркы немелерде туруп Канатыңды кана күндүн нурундай төгүлүп айланаңа жаш жарыгыңды, жакшы көргөнүңдү жатат ушул жашоонун керемети. Кудай таалам аябайт аракетчилге өз берекесин. Жашоонун жолдору алып барса дагы көптөгөн чакырым алыстыкка, ишенген жетесиң. Жерлерди бүгүн неме алып чыкты, полный. Каталка менен катасат полный. Жетесиң. Не деп коет эле, Талай экен, ону каталка менен кылган да. Жок, дробивать этип деп коет эле. Короче, каталка менен катать этип чыкты бүгүн, полный асфальтка неме болгон. Майы төгүлүп атат. Анан мына асфальт бар. Чоң бакытың, амандыгың, эркиндигиң, ден соолугуң, жанды кыйнаган сезимдериңе байлана өрбөй бош шоңгунуң ар бир күнү дамын татып, кереметтүү ушул жашоонун өзүңдөгү жөндөмдөрдү толук кандуу колдонгун. Сен өз жолуңду улагының бир ордунда турбагының убагында жасап, баарын эртеңкиге калтырбагын. Бар өнөрүң, бар акылың, жаштыгыңды баттагының, күндү гүлдөтүп, өмүр гүлдөрүн кайгы капага батпагының. Ишенгил, турмуштун жүгүн көтөргөнгө жетет алың, ак жол менен алга басып, максатыңа багытталгын. Белгилүү билими жок бирди жеңсе, билими күчтүү миңди жеңет. Билим деген берекенин ачкычы болсо, ага дагы кылуу керек таза мээнет. Ассаламу алейкум, Нурбек. Келген соң бул жарыкка. Жардамдашкан келдиңби? Ооба, келдим. Маңдайыңа жазылган кыйынчылыкка жеңилбей, өз күчүңө ишенсең, жетесиң тилегиңе. Асфальт бүтүрүп алган да. Жетесиң тилегиңе. Күрөктөр каякта да? Какой лопата бар, кайлоо бар. Болду. Каре. Азыр келишет дагы, мынау куркабы? Ассаламу алейкум, жамаат. Буюрса, Ташкөмүр 50 леттин ремонту толук бүттү, кудай кааласа. Биздин көздөгөн максаттарыбыз аягына жетип калды, кудай кааласа. Мына эң биринчи ушу арчалар болчу. Бүт жолдун эки чекеси, бордюрлар полный арча кылабыз дегенбиз. Ол жактан. Алдан кийин, арчадан кийин ол жакта детский площадкасын кура баштайбыз. Азыр бул жак толук тартам. Детский площадкадан кийин ушуну аллеяларын полный либо брусчатка, либо асфальт дегенбиз да. Ошо асфальт бизге туура келди. Асфальтты качествосы боюнча асфальт жакшы экен, көпкө чыдайт экен. Алдан сырткары биздин балдарыбыз, жердештерибиз велосипедтен же роликтен же удобно экен да ушулар. Ушул жерине детский площадка курабыз да башында айттык эле, мынакей айтканыбыздай эле мына геобразка 4 тумбадан турат. Крышалар жабык, мына горкалар менен, качелялар менен, бул жакта да качеля, домиктер менен. Мына жеринде турник менен брус бар. Турник ойнойбуз. Асфальттар да полный толук бүттү, кудай кааласа, алхамдулилла. Баардык ташкөмүрлүк жердештердин жардамы менен ынтымактын негизинде бүтүрүп алдык, кудай кааласа, аман эсен. Эми эрте жазда бүт эки жактарын ушуну бордюрларын краскалап, тазалай турган жерлерин тазалап оңдоп коебуз, кудай кааласа, иншалла. Ар бир салым кошкон ташкөмүрлүк жердештерден жана башка жердештерден терең ыраазычылык баарына билдиребиз. Жакшы, алхамдулилла, жакшы сооп иштерди бүтүрүп алдык. Буюрса, бул жерде канча деген адам келет, канча деген бул жерде жаш балдарыбыз келет, ойношот. Кыскасы, сонун, баары жакшы, жакшы. Ынтымактын негизинде аябай сонун жакшы жумуштарды бүтүрүп алдык, алхамдулилла. Ар дайым ушундай жакшы элге керек деген жумуштарды бүтүрүп жүрө бергенде баарыбызга Аллах насип кылсын. Общий ушу асфальттын квадраты 672 квадрат болду, ушу аллеялардын баары. Чекелери бардыр, баары. Кудай кааласа, жайын ушул жерди полный бак-дарактар жапжаш кылып аябай сонун кооз көрүнөт. Скамейкалардын үстүлөрү да жабылган мындай.